Dosum menden eger çoçkonu jeş mümkün bolboso emne үчүн Аллах аны жаратты деп сурады. Мен ага жооп бере албадым. Себеби мунун жообун билбеймин. Демек суроо мындайча болду. Эгер чочко арам кылынган болсо, аны жеш мүмкүн болбосо, эмне үчүн Аллах аны жаратты? Белгилей кетүү керек, дүйнөдөгү бардык тирүү жанзаттар аларды жешибиз үчүн жаратылбаган. Биринчиден, өтө көп айбандарды, мисалы жолборсту, арыстанды жана башкаларды жей албайбыз. Ушундай экен досуңузга айтыңыз. Аллах бардык жаныбарларды жешибиз үчүн жаратпады. Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде ушинтип айтат. Жана Аллах сизге ырыскы кылып берген нерселерден адал, тазаларын жегиле. Башкача айтканда, таза нерселерди жешибиз үчүн адал кылынды. Таза эместери болсо арам кылынды. Мисалы мал, кой, эчки, төө, ушул сыяктуу кээ бир айбандарды жешибиз адал кылынды. Көптөгөн чөптүү айбандарды жешибиз жайыз. Бирок Аллах чочкону жаратканын өтө көп хикматтары бар. Ошол хикматтарынын бири бул чочко биологик санитар эсептелинет. Башкача айтканда, чочко негизинен таштанды жана чыгынды менен азыктанып, табиятта таштандыны азайышына салымын кошот. Айылдарда, өзгөчө Индиянын көптөгөн айылдарында заманбап канализациялар жок. Ушул себеп табигый муктаждыктардан пайда болгон таштандылар ачык абага чыгарылат. Ошондо чочколор келип, ал таштандыларды коштурмак ичинде тазалап кетишет. Демек, доңуз биологик санитар айбан. Ал табияттагы чыгындылар менен азыктанып, алардын азаюусуна себеп болот. Бул миңдеген хикматтарынан бири. Аллах дагы да билүүчүрөөк. Корутунду кылып айта турган болсок, Аллах бардык айбандарды жеш үчүн жаратпады. Балким кээ бирлерин жеш үчүн, калгандарын өзүнө тиешелүү милдеттер үчүн жаратты. Чочконун милдеттеринин бири биологик санитардык. Ал табияттагы чыгындыларды жеп, алардын азаюусуна себеп болот. Үмүт кыламын, сурооңузга жооп бере алдым.